Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 28-март 2025-жыл. Сиздерге өтө сонун видео чыгарабыз. Көрүп турганыңыздардай, герефорд уйларды чыгарабыз, туугандар. 30 баш бар бул жерде. Үчөө тууган, калганы бооз буюрса. Арасынан жети үчтөгү кысыр, калгандары бооз, жакын бооз, уже тууп баштаган. Адрес Баткен областы, Чек айылында, туугандар. Телефон номерин калтырабыз, өзүңүздөр чалып сүйлөшүп билсеңиздер болот. Булардын баасы, ушу бооз, кысыр туугандары баардыгы 130 миңден кеми аз маз болуп, кеми болот дейт, аз маз жолуна коюп беребиз дейт. Ушул дыйкан агабыздын үйүнөн сатууга ушул 30 баш герефорд уйлары чыкты. Герефорд, ангус аралаш, туугандар. Өзүңүздөр дагы чалып сүйлөшүп, жанына барып көрсөңүздөр болот. Ошол туугандары, ошолдор, туугандар, мынакей торпоктору. Экөөнүкү эркек, калган бирөөсүнүкү болсо ургачы. Жаш малдар, бирдей экин тууган уйлар экен баардыгы, туугандар. Сүт багытындагы да бар экен бул жерде. Өзүңүздөр дагы чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ангус ушу аралаш экен, герефорд. Баасын 130 миңден бир аз сүйлөшөбүз дейт, жолдору аз маз бар дейт. Мына, туугандар, жакшы көрүңүздөр. Ким издеп жүргөн болсо, энчиге алып туруп жайлоого кое берет элем же багат элем дегендер, герефорд издегендер болсо, ушуларды көрүңүздөр. Ангус, герефорд аралаш экен. Торпоктору мына ушулар, туугандар. Экөөнүкү эркек, ал эми бирөөсүнүкү болсо ургач экен. Байланышып көрүңүздөр, жакшы уйлар экен, туугандар.